Көк жалды эл сынына коюп атабыз. Мына, бүгүн улак жакшы өттү, таза болду. Мына, таза болду. Биринчисинен үстүндө эми сал себептен экинчисинде дагы да ушундай таза болуп, тойлорго болсун. Тойлор болсун. Билегиңен күч кетпесин, ооматтын жүрүшү. Насип кылсын, тапшырып кой, бак. Молодец. Насип экен Тынчтык балбанга. Таза алып чыгып алды мына Нексия машинасын. Ключу менен эмесин, документ тапшырып коеюн, а? Ооба. Кет, Тынчтык. Молодец. Алыр, алдырба, билегиңен күч кетпесин. Жакшы болду. Новый ключ. Болот, аты айтып коюң, атты. Ат Өмөш тагам аты. Маалыматын бир четинен берели. Барпы жергесинен келген Тынчтык балбан. Эмне болуп атат? Токтойчу, укчу, токтойчу. Жерден алды балбан. Жалга салды балбан дейт. Калыс биягында мына каркыра, өзүнүн каркыра аргымагында. Азыркы сорунду Барпыдан келген Тынчтык балбан минген аргымагы барпылык Өмөш агасынын көк жал аттуу аргымагында. Эми ат укам азыр жашы экасы. Былтыр бир эки улак чаап токтотуп койдук эле, быйыл мына үч улак чабылды, кудай кааласа, эки улагында сорунга ілештик. Өткөндө чаңгетти улак болгондо автобуна Нексияга таштады Тынчтык балбан. Акырын таштадыбы? Ооба, акырын бир ап чыкканын эсеп кылбай, кийин дагы таштап берди, анда дагы ап чыкты, насип кылып ушу. Жерге талда улакта Тынчтык балбан дагы 5000ге майра кылды. Тайга дегенде укам канат чаап ортодо турду укам. Аттын жүгүрүшү, немеси өтө жакшы. Баары жакшы. Тыйын керек болсо сатып атабыз. Бою канча чыгат? Бой былтыры 1.63 чыккан, 65 бар укам азыр. Таза эле өзүнүн кыргыз аттардан, а? Таза карабайыр. Ат жүгүрүшү, топко барышы, эч жеринде айып жок укам. Буту колу таза. Таптаза. Ден соолугу мыкты. Ден соолугу жакшы. Жеп ичишичи? Жакшы. Жакшы экен. Азыр мен дагы жакындан тартайын. Канат ака, көк жалдын баасын канча коесуң, Өмөш ака? 15 деп атам. 15. Былтыр койгонмун, 7,5 кылган, бербеген эмесмин. Жазда баягы тарттык эле го. 7,5 кылышкан Өзбекстандан, Бишкектеген балдар, бербедим. Анда былтыры бир эки улагы менен эле айтканса? Ооба, быйыл мына үч улак чабып, үчөөнү да тең илешти улак. Алтынчы орун автобуна болду. Эртең бурсуңку улактарга да салып көрүп алса болот, э? Салып көрө берсин, ооба. Жакшы экен. Өмүш ака, номурду айтып коюң. +996 773 57 67 67 WhatsApp номер. Связь бар 554 менен 62 62 46. Жакшы экен. Бул ат биздин Барпы айылыбызда турат, Жалал Абад областы, Сузак району, Барпы айылы. Мен жакындан да тартайын. Көк жал жышылып формага келип калыптыр. Чабылып атат экен, табында экен ат. Кыргыз аттын чоңун, бойлусун, жашын, улагы жакшысын издегендер мына Өмүш ака чаласыңар. Келип чаап көрүп, жаккан болсо ала бересиңер. Ушу туяктары, арт жактары. Мен улактарын дагы кошуп коеюн, бир эки улак өзүм тартып аткан улактарым болсо керек эле. Бою да бойлуу экен, э. Азыр болсо экасы 5 жаш экен. Так. Мынакей асуулары. Иштери көрүндү, асуулары да жоон экен. Арт жактары. Бери сору. Мен мына жака айдан, эми арт жагын көрсөтөлө, түз айта бересиң. Мына жер чукур жанагындай кеткен. Ошондагы эсепке алгыла анан. Болду, кайта бер. Аттын буту бир койгондо чукурга, бир койгонго дөңүнө коюлат да мындай жердечи. Болду, мына. Мына мисалы мына жер чукур, мына жер дөң. Жакшы экен. Ушул ат, туугандар, кимге жакса, мына Барпыда турат. Келип чаап көрүп, салып көрүп, айылда дагы айына, аптасына күндө улак болуп атат. Чоң улактар дагы болуп атат. Кечээ айттым эле, Зубайскада эле сиз эткен камчын деп. Досум болот Мики деген. Тынчтык эңкей, Канат ака кимдин атында? Ортого какты бирок Канат ака дагы. Рыспек аканын баласы мынау. Бакыт турбайбы 12 Жалал Абад. Мына ортого спортивкада. Тынчтык менен кайчылаш туруп калыптыр, э? Чоң ат. Эй. Ооба. Марат, эшегин катуу жүрүп экен, а? Майсал даканын алдынан Марат экен, таштаган эңкейген. Ратбек Майсалды ташта деп атат чагым. Эңкей деп атат окшойт Майсалды. Чоң нерсе экен бирок. Чуда. Тетири кетип атат, кара. Барпыдан келген тынчтык эңилип атасыңбы, эңкей? Эңкей, кызыл көйнөк ким? Алып чыгып алабыз. Кайтадан көтөрүлүп калды. Айткандай эле, мынакей, кызыл көйнөктөн эңкейди эле шала була таанып калдым эле барпыдан тынчтык деп. Дал ошол тынчтык балбан экен. Жогору айда, иним. Барпыдан келген, наркы өйүздөн, Барпы жергесинен келген тынчтык балбан. Эмне болуп атат? Токтойчу, укчу, токтойчу. Жерден алды палбан. Жалга салды палбан дейт. Калыс биягында мына.